Оно түтүп сонун. Төрт чөктөн кийин башка соттор бар. Өзү ар бир эмчин Туркияныкы деген сөз. Туркия негизги импортер, бизде Туркия болот атпайбы. Ошон үчүн жанагы алты сорттун ичинен ошол түрк ишкерлерин чакырып алып, губернатору ошолордон чакырып алып, анан мынабу алты сорттун кайсысын күзүндө аласыңар? Спрос кайсы сортун бар? Биз ошону айткыла, мынабу сортту 2 кило ушуну алабыз деген, анан нирвананы көрсөтүп Туркия да билет. Туркия көпчүлүк ушуну колдонот да, анан ошону сунуштаганын алып келди. Көңүл буруш керек да. Давайте мы базу поможем. Что им надо, чтобы крестьянам на следующий год мы уже должны вот этот посоль запустить, да? И вот этот дронами, да? Пускай народ, блин.